Kilian Kabeş bütçetli maçını sorgandar üçün bolanlar. 1792 dollar bu. Bolanlar жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн буйурса бизде выгрузка. Бүгүн 8-чи число, 5-чи ай 2024 жыл, Бишкек вакыты боюнча эртең менен саат 10 болуп калды. Буйурса, бүгүн 2 унаабыз келген, Kia Carnival бирөөсү, экинчиси Kia K5 оранжевый цветте, бюджетный вариантта тургандар. Карнивалда азыр бизде постоянно биз менен иштешип аткан Жыргал деген акебиз бар. 7-чи машинеси ак светте. Мунун баарын азыр эмилдер барат дагы силерге жакшылап көргөзүп, машине канчага турду, кандай машина, анын баарын силер видеонун жүрүшүндө көрөсүздөр. Андан сырткары 2-чи машинебиз Kia K5 бюджетный машине сурагандар үчүн болгондар. Оранжевый светте билесиздер, мен баягы айылга барып келип атканда ошол жактан Жалал-абаддан жолугуп, биз Москвадан тууганыбыз алган Жалал-абаддагы бир туугандарга жолугуп договор түзгөнбүз, келишим түзгөнбүз, ошол тууганыбыздын машинеси келген буюрса. Анан баарын силерге прозрачный кылып көргөзүп бергенге аракет кылайлы. Машине канчага турду, кандай болду, ошонун баарын көргөзөбүз. Андан сырткары Москвадан келип атат, азыр аэропортко түшкөн экен Захридин деген тууганыбыз. Таможняга өтөт. Анан баягы документтердин бар жогун туурлап беребиз туугандар. Дагы бир катар айтып коёлу. Баягы сопровождать этип, кыскасын айтканда буга чейинки көргөнүңүздөрдөй стоянкадан чыгып жолго салып коебуз да, сиздер растаможканы төлөйсүздөр, калган документтин полный даярдап колуңуздарга карматабыз. Азыр Эмил барып силерге бар жогун көргөзөт. Ассалому алейкум жалпы көрүүчүлөр, буюрса биз бүгүн ошо эки машинени чыгарып беребиз туугандарыбызга. Албетте алар бирөөсү ошо оранжевый кабеш алган, бюджетный вариант. Биринчи жолу болгондуктан биз жардамдашып растаможкасын полный бүтүрүп жолго салып коебуз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар туугандар. Анан каналга подписаться кылып коюңуздар. Алдыга Эмил ийгилик газиңди бас деп комментарий жазып коюңуздар. Мен кеттим, мен офисте болом, эсте келе бересиздер. Жумабек 9 биздин офисибиздин дарэги. Эртең менен саат 9:00 кечки 7-8:00 чейин буюрса ушул жерде болот. Бул жерден аукциондон буюрса өзүңүздөр көрүп, ойноп, утуп кетсеңиздер болот. Биз ушул жердебиз буюрса туугандар. Анда мен сен кетип туугандар. Дизель 2019 жылкы карнивалдын растаможкасы бүттү. Жыргал акеники 7-чи машинеси. Растаможкасы 203 000 чыкты. 2300 доллар болду. Буюрса азыр бар машинени чыгарып беребиз. Биз менен бирге отуруңуз. Тогана буюрса ушул карнивал болчу. 2019. Жыргал акеге тапшырдык. Азыр Россиядан K5-ти алган тууганыбыз келиптир, азыр биз ошол жака барып K5-ти чыгарып беребиз. Бүгүн түштү Россиядан, азыр келди. Бүгүн 8-и түшкү 11 болуп калды. Жыргал экенин сүйлөтө экенсең өзү камерадан качып атат. Буюрса машина ойдогудай. Бул киши 7-чи машинасын алып аткан учуру. Андыктан сиздер дагы коркпой заказ берсеңиздер болот. Туугандар, карнивал кетти. Биз сиздер дагы бул жакта растаможкасын түшүнбөй биринчи жолу алдырып аткан болсоңуздар, биз сиздерге полный документтерини бүтүрүп сопровождение кылып ушул жерден чыгарып беребиз. Кайрылып атайын. Туугандар, биз эртең менен саат 11:00 баштаган эмебиз. Растаможкабыз буюрса азыр саат 5:05 өттү. Буюрса бүттү бул дагы. Москвадан келген тууганыбызды бүтүрүп бердик. Атмага жолго салып аткан учурубуз. Ошондуктан туугандар, эгерде дагы бир жолу айтып коеюн, кимде ким документ жагына
башы жетпей, жол болсон түшүнбөй аткан болсо, биз полностью ошо аягына чейин чыгарып, остановка кылып, жолго салып коебуз. Туугандар, биз эртең менен баштаган остановкабыз, эртең менен саат 11:00 баштадык эле. Очередь аябай көп. Бул жакта машина ээлери видеого түшүп өздөрү калышты. Өздөрү да көрдү менен. Эл өтө көп болгонуна байланыштуу, буюрса азыр саат канча болду? Саат 6:20 мүнөт калыптыр кечке. Бүттүк. Ээлерине тапшырдык. Газ переходниктерди койду. Экөө тең. Заправка кылганга даяр. Азыр лабораториядан өтүп атат. Болду. Лабораториядан кийин номер алып алат. Мына ушундай туугандар, эгерде кимде-ким документ жагына түшүнбөй, нарыверки болуп атса, кайрылсаңыздар болот, өзүбүз сопровождение кылып бүтүрүп беребиз. Мынабы 2017 жылкы бюджетник К5тин растаможкасы сом менен 158460 болуп туугандар мынабы. 1792 доллар болот. Мына ушундай. Дагы заказ беремден клиенттер болсо коркпой кайрылсаңыздар болот. Машиналарыбыз ошо 12 күндөн 17 күнкү аралыкта келип атат. Бүгүн 8 май, буюрса контейнер келип түштү. Азыр выгрузкалар болот. Анан дагы группаларга кимдики экенине таштап беребиз. Байланышка чыгып коебуз. Ушул контейнерибиз 17 күн дегенде жетип келди өз дарегине. Буюрса машиналарды эсен аман түшүрүп алдык. Бүйдө кырсыктан сырткары. Мына ушундай туугандар, заказ берем деген туугандар болсо коркпой заказ берсеңиз болот. Ошол контейнерибиз 12 күндөн 17 күнгө чейин келип атат. Туугандар, мынау карнивал өтө таза келди. Машина өзү дагы таза. Искалары да жаңы коюлган. Но акчасына жараша келди. Компенсациясы боюнча мен көрсөтө кетейин. Бесключой доступ бар. Мынакей. Электрический эшик. Таптаза. Иштерин бир сыйра көрсөтө кетейин. Салондордо таптаза полный химчистка болунган. 9 место алуу. Слепой зона бар бул жакта. Пробеги 220 000. Мынакей. Камера бар. Подогрев обдув полный бар. 360 камера дагы бар экен. Мына ушундай кийинки машинабыз ногу К5. Ак цветте, бул такси болунган. Мунун ключ азырынча жок экен туугандар. Көрсөтөйүн десек. Заказ берем деген туугандар болсо ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот. Буюрса кызматтабыз. Туугандар, 8 май түшкөн машинелерибизден эртең менен түшкөндөрүн тарта албай калдык. 6 машине вообще. Мынау карнивал. Буюрса булар да жакшы келди, комплектациясы да жакшы. Электрический эшиктер менен подогрев обдув полный бар. Машина таптаза. Дагы бир К5 бар, азыр К5ке дагы барабыз. Туугандар, дагы бир К5, бул не такси. 2019 жылкы комплектация, бесключой доступ бар, повторить поворотный бар, задний камера полный, подогрев обдув бар бул жакта. Жакшы көрүнбөй атат окшойт. Мынакей. Мультируль. Полный электропакет. Бул не такси туугандар.
черный светте салондору дагы таза. Туугандар, мен нени айтмакчыбыз? Бизде полный машинелерди сопровождение кылып, өзүңүздөр видео отчет сүрөттөрдү көрүп турасыздар. Отчетторду берип турабыз. Группалардан өзүңүздөр байкап отурасыздар. Ошондуктан коркпой заказ берем деген туугандар болсо кайрылсаңыздар болот. Биздин төмөнкү номерлерге кызматка даярбыз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар, аманчылыкта көрүшөйүк.